Кечээгисин унутпай, бүгүнкүсүн курутпай, эртеңине көз салып, эркин жүргөн булуттай. Нарыктуу кыргыз тукуму, терең түшүн ушуну, баалабаса курбайбы бабалардын кусуру. Өткөнүңдү урматта, өзөгүңдү кургатпа, көз талдырган кооз жериңди өзгөлөргө булгатпа деп акындарыбыз айтып келгендей, бабадан калган Ала Тоо бейиш жерибизди, акалпак кыргыз элибизди ар кандай апааттардан Жараткан өзү сактап, улуу Манас касиети жандап, элибиз мындан аркы кең келечекке ээ болсун деген изги тилек, күдөрү, үмүт билдирип айткыбыз келет. Мына ошондой эле, мына өзүңүздөр билгендей, жалпы дүйнө жүзүндө, анын ичинде кыргыз элинде ушундай бир апаат каптап, ошол апааттан, ошол кыйын кырдаал, оорудан, сыркоодон жалпы журтубуз сынбастан, баардыгы жапа тырмак биримдик менен бир жакадан баш, бир жеңден бирге кол чыгарып, ынтымак менен ушундай бир жеңип, бүгүнкү күндө өзүнүн байсалдуу кадамдарын элибиз таштай алды. Жана ошондой эле жакында, ушу күзүндө өтүүчү парламенттик шайлоодо жалпы элибиз, жалпы кыргызстандыктар өзүнүн добушун сатпастан, арамдын даамын татпастан, ошол элге кызмат кыла турган, эл башкарган эрендерди, эң эле кыйын берендерди, эл камын ойлогон кемеңгерлерди татыктуу шайлап алалы. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, Жаратканыбыздын жалпыңыздарга мээрими болсун, Жаратканыбыздын жалпыңыздарга жааган жакшылыктары болсун.